Пекинде Кытай бийлиги менен Тайвандын өлкө башчылары жолугушуп, сүйлөшүүлөрдү жүргүзүштү. 1949 жылдагы жарандык согуштан кийин эки тараптын мамилеси бузулган эле. Эки өлкөнүн экономикалык катыштыгы 2008 жылдан тарта жакшыра баштаган. Бир нече жылдардан кийин эки тараптын жолугушуусу мамлекеттер арасындагы ынтымакты чыңдоо максатында экендигин жергиликтүү маалымат булактары таратышты. Жаңы Зеландияда күчү 5.6 балга жеткен жер титирөө катталды. Анын очогу туристтердин шаарчасына айланган Уанака шаарына 30 чакырым аралыкта жайгашкандыгы маалым болду. Жергиликтүү полиция кызматкерлеринин айтуусунда турак жайлардан жаракалар кетип, айнектер сынган. Ошондой эле кыйроолор жана адам өмүрүнө коркунучтар болгон жок.